Урматтуу кыргыз эли, биз ушул күндөрү биздин үй бүлөгө оор түйшүк түштү. Ушул балам Акбар уулу Абдыназар 1994-жылы төрөлгөн. Биз Ош областында, Ноокат районуна караштуу Жиде айылында турабыз. Ушул балам кокусунан ооруп калып, анализдерине Индия мамлекетине жөнөттүк. Анализдеринде жообунда ночной гемоглобинурия деген дартка чалдыгып калды. Бул дартты дарылоо үчүн Индия мамлекетинде тез арада операция жолунда 80 000 доллар каражат керек болуп жатат. Үй бүлө үчүн өтө оор. Ошондуктан биз сиздерден ушул орозо күндөрүндө, Алла Тааланын ыйык күндөрүндө сиздерден суранарыбыз, кайрымдуулук кылып, колдон келишинче жардамыңыздарды суранабыз. Ушул баламдын ары айыгып кетсин. Кылган кайыр ихсандарыңыздар Алла Таала үчүн, Алла ыраазычылык болсун, Аллага ыраазы болсун. Ушул балам сакайып кетсин.